Туугандар, улантай кетейин, видеом тартылбай калды. Азыр мына биз уже эмеге келип атабыз, машина базарына. Так, кайта повторно айта кетейин, 18-февраль 2024-жыл. Биз азыр Зеленый угол деген жерге кетип атабыз. Нейбута 135 улицасы, адреси. Погода аз маз, бул жерде туман, февраль айы, кар жок, погода жылуу. Кимге машина керек болсо, под заказ, под выкуп бизде бар, туугандар. Телеграмга жазсаңыздар болот. Мына биз уже машина базарынын эмесине, главный эме, входуна кирип келдик. Мына машиналар турат, туугандар, бул жакта, оң сол жакта полный без пробег машиналар, без номеров, жаңы. Азыр биз тарта кетелик, азыр биз ичине кирелик да, азыр подробный айта кетейин. Машиналар без пробег по России, бүт баары эле японский бул жерде, туугандар. Кореядан деле келет бул жерде, бирок корейский машина сатылбайт го. Көп болуптур келбегениме, туугандар, бул жерге. Азыр эми тарта баштайын. Мына жерде мына турат машиналар: Nissan Note турат, Subaru Levorg, Subaru, Toyota, Toyota Crown, Honda Shuttle, Toyota Axio, Corolla Axio, Honda, Daihatsu, Toyota Passиктер турат, Passo деп коет. Бүт ушул машина базары, туугандар. Бул жерде мына Автосити деген жер бар, автокредит деген. Кимде ким российский паспорт болсо, келип автокредит деле алсаңыздар болот машинаны. Аны точно маалымат бере албайм, Автоситиден алган эмесмин, бирок алгандар бар, тааныштар. Мына Honda Spike гибрид 1 295 000 дейт. Так, Jimny 2016, 1 105 000. Toyota Tank 4 WD, тоже цена 1 миллион 100. В любом случае это будет цена у них такая. Азыр биз машинаны коелук, туугандар. Че-то бүгүн погода совсем эле го эме, кар и кар дейм да, ай, эме, эмне дейт? Please back up slower. Погода аз маз начар болуп турат, туугандар. Азыр машинаны парковаться этейин, азыр силерге подробно маалымат берип кетейин. Бирок Honda Fitке кызыккандар өтө көп экен, прям вообще, прям, туугандар. Honda Fit прям это болезнь наших братьев, туугандарды, кыргызстандыктарды бир туугандар. Азыр силерге тарта кетем. Мына алдымда турат Honda Fit гибрид тоже. Бул 2023-жылкы Honda Fit'тер. Булардын ценасы 1 600 000, ошо тегерегинде турат, туугандар, точно айта албайм. Азыр мен сиздерге айта кетейин, азыр силерге көрсөтөйүн. Nissan Note бүт сонар болгонун жардам берет экен машинанычы. Ар жерде сегиз камерасы бар Nissan Note 2020-жылкы машинада. Кийин аз маз силерге маалымат берип кетем бул машина жөнүндө. Азыр машинаны өчүрөбүз, туугандар. Так, сколько у нас батарея? Батарея у нас хватит. Азыр мен силерге тарта кетейин, туугандар. Мына Honda Fit турат 2023-жылкы. Эми бул Кыргызстанда жок бул машина, туугандар. Азыр мен силерге тарта кетейин машинаны. Азыр. Азыр, туугандар, мына машинанын, прям машина базарынын ортосунда жүрөбүз. Мына жерде азыр силерге тартайын. Гибридтер турат. Мен айткан e-Power Nissan Note экен, 2018, круговой обзор, 1 330 000 экен. Ну, можно, если ошо, туугандар, 1 330 000 экен ушул машина. Бул жерде бүт машина гибридный, 360 градусов, да? Да. Как у меня, просто у меня обычный, и решил показать. Поменять хочешь? А, просто Да, показать? Да, показать сейчас, ну, блок сделать. Здесь джойстик стоит. Кому-то под заказ? Да, с Киргизии ребятам спрашивают. Решил им немного заснять. Сколько у нее пробега? Оптика светодиодная. 50. Посмотри. А, здесь, да? А, все. 50, 60. А, вот 50. Ага, вот, туугандар. Бул жерде турат 2018, 4 балл экен, круговой обзор. Цена 1 330 000. Номер. Серебристый бар экен. Вон он, видишь, серебристый. А, да, вижу. Ну там линзы здесь. А у нас обычно, знаете, Светодиодные, уже с нитьками. Черные, молодежные. Здесь туманники, да? Туманки. А, туманы и там, и там. Сонары здесь. Если что. Сейчас еще Постоянно все выше. Посмотрим. У нас Honda Fit и Honda Stepwagon. Вот Fit у меня самая жирная. А, тоже ваша, да? комплектация. А, вот давайте здесь Honda Fit. Самая жирная, это полторашка. Так, туугандар. Аукцион бал. Аукцион бал. Аукционника здесь нет, да? Это эрочка идет, вон он. А, эрочка. Ага. Эрочка замена задней. По Японии. Можно, да? Максимальная. Туугандар, мына Honda Fit. Круизы, адаптивный круиз. Ушундай машина, джойстик, робот. Аукцион балл. 4 балл РК экен. Сколько у нее пробег? Здесь пробег родной 50. 50, да? Угу. Это вообще новье. Мына аукцион балл турат, туугандар. Жазсаңыздар болот, под заказ сразу жөнөтөбүз, алып беребиз Таких Nissan не Note. Возьмете вы даже сейчас. И цвет красивый, цвет красивый у него. Он на солнце, знаешь, какой? Он прям переливается, огнем горит. Мына вот, туугандар, зеленый Сейчас угол, он да? просто такой становится. Ну и фиты сам знаешь. Ушул машина, туугандар. Сам знаешь. Кимге керек болсо, жазсаңыздар болот. Вот это, да? Знаешь, что они? Хоба. Да, складываются, Для да. перевозок. У меня молодые, молодые ездят. Знаешь, старый фит. Это же обычный, да, не гибрид? Это гибридный. Это гибридный. Да, полтора плюс гибрид. Они как девушки новые. Не, они шустрые, кстати. Эти они как-то маленькие тупенькие, а это И есть полторашка, да, у них объем? 5. Алдынан тарта кетейин, туугандар. Алды. Мына, туугандар. Ушундай машина экен, туугандар. Цвет. Цвет у нее красивый, кстати. Туугандар, кимге ким керек болсо, заказ кылсаңыздар болот. Зеленый ушул жерден алып беребиз. Цена балл. Азыр айта кетейин. Так. Так. А, гибрид 2018, полторашка, салон кожа, пробег 52 миң, аукцион статистикасы бар. Привоз проходной экен до 1 августа дейт. Цена 1 350 000, туугандар. Ушул номер экен. Чалып сүйлөшсөңүздөр болот. Ушундай машиналар, туугандар. Азыр ушул жерде көп түрдө машиналар турат бул жакта. Кимге ким керек болсо, туугандар, жаза бериңиздер. Комментарий, лайк. Бул жерде Toyota Corolla Cross турат, туугандар. Пробег, сигнализация, комплектациясы Z, привоз до первой, цена 2 740 000 дейт, туугандар. Это у нас салон кожа, круговой обзор. Это уже обычно у всех в таком комплектации идет машина. Ушул, туугандар, Toyota Corolla Cross. У нас обычно Toyota Corolla жүрөт. Ушул, туугандар. Daihatsu малолитражкалар турат, туугандар. 980 000 дейт. Четырехбальный, 14 пробег дейт. Туугандар, бизге азыр кайсы машина керек? Бизге Honda керек. Азыр Хондаларды тарта кетейин. Бул жакта малолитражка, Маздалар турат. Бул жерде малолитражка проходной экен. Бул Мерседес турат, туугандар, Мерседес. Владивосток шаары, туугандар. 2014, 4 балла, 57 тысяч пробег, 1.6 турбо дейт, туугандар. Турбо экен, туугандар. Honda Spike 2019, 11, 69 мың пробег, 1 миллион 675 мың дейт. О, Honda.